Тук тук дейт го. Машинабыз Hyundai Staria, 2021 жылкы. Баягындай маевкага бара турган машина экен. Капитанский сиденьялар менен. Так, бир, эки, үч, кыскасы, жети, сегиз орундук, чоң. Бул жерде көрсөтүп коеюн, мына, чайникти коюп алып, кайнатып чай ичип кетсе болот экен. Дальнийге бул жерде стакандарын коюп. Сиденьялардын абалы өтө жакшы, полный, астынан жылдырсаңыздар болот. Электрический эмес, простой. Мына, подсветкага канча оценка коесуңар, ошону комментарийга жазып кетиңиздер. Машина өтө жакшы абалда, алькантара потолоктор менен, достор. Жаңы дизайн, жаңы вид машинабыз, көрүңүздөр. Моноблок, Робокоптун моноблок жүзүгө окшош. 2021 жылкы, 3,5 газ, өтө экономичный машинабыз. Види дагы мокрый асфальт үстүндө өтө баягындай приятный экен, достор. Бесключевой доступтор бар машинада, слепой зоналары бар, полный электропакет, алды электрический половой сиденье, кожаный салон. Машинада подогрев руля, подогрев сидений, кнопка передач кнопочный, сенсорный цифровой табло, башкача экен, мониторлор каралган, функциялары өтө көп, подогрев, обдув, бар жогу бар. Бул жерде салфетка, стакан коюп алсаңыздар болот экен, достор. Полный электрический иштейт, ошибкалары жок, форточкалар дагы бар. Форточкадан чыгып кетем десеңиздер дагы боло берет, достор. Кыскасы, машина өтө өзгөчө экен. Эң жаккан жери мага мынал болду, көрүңүздөр. Баягы бул жерин жандырса, математика дептер бар го, клеточный, ошого окшош экен. Мен азыр стопун бастап көрсөтүп берем. Баасыны, достор, 25 000 деп айтылып атат. Мына, стопту бир көргүлө өзүңүздөр дагы. Кыскасы, необычный машина экен. 25 000 доллар айтылыш баасы, сүйлөшүү жолдору бар. Ошондой семейный машина издеп аткандарга Карнивалды ордуну жакшы баса турган экономичный машина, достор. Машина бизде наличие болот, келип көрүп, соодалаша алсаңыздар болот. Так, полный электрический ачылат аркасы дагы.